Аймак, айыл чарба, билим берүү, ишкерлик, инновациялык долбоорлор, өлкөнүн жана инсандын өнүгүүсү жамааттык медианын «Эл собол» программасында ар шаршемби 13:00 жана жума 12:00. Бизге Facebook, YouTube'дагы жамааттык медиа баракчалары аркылуу кошулуңуз. Ошондой эле аймактардагы жамааттык медиа радиолорунан угуңуз. Саламатсызбы, жамааттык медианын көрөрманы жана угарманы! Жамааттык медиа студиясында «Эл собол» программасы өз эфирин баштайт. Эфирде мен, Айгерим Кубатбекова, алып баруудамын. Биз бүгүн «Кыз себине 40 китеп» идеясы туурасында сүйлөшөлү деп турабыз. Ал үчүн студияга мугалим, ата энелер онлайн курсунун куратору Гүлсара Мадаминованы жана үй бүлөлүк психолог, «Кызыма кат» китебинин автору Гүлнур Жапарованы чакырганбыз. Кутман күнүңүздөр менен, студияга кош келиңиздер! Рахмат, кош болдук. Алгач ошо бул идея негизи Гапар Мадаминов агайдыкы, «Кыз себине 40 китеп» деген кантип жаралды, азыркы күндө мындай кандай жайылып жатат, ушул боюнча айтып берсеңиз. Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген мугалими Гапар Мадаминов агайыбыздын ошо кыздардын себине 40 китеп бергиле деген сунушу, идеясы бар да. Анан ошо айтканда эле, ошо кайсы китептерди берсе жакшы болот, айта кетет. Мисалы, «Куттуу билим», «Ой гүлдөрү», «Манас эпосу», Чыңгыз Айтматовдун томдуктары. Бул сунуштун максаты эмне? Мисалы, тойлордо айтып эле койбой, өзү алгач ушуну баштап жүрөт да бул жөрөлгөнү. Мисалы, мен турмушка чыкканда, биздин тойдо атам, агайыбыз мага «Ата энелер сиздер үчүн» китебин белекке берген да. Көбүнчө биз тойдо мынтип дуба беришет го, балалуу болгула, көп балалуу болгула депчи, жакшы тилек. А бирок Гапыр агай болсо ошо балалуу болгонго чейин ата эненин жоопкерчиликтери кандай, ага кантип даярданыш керек, балага тарбия берүү усулдары кандай, могу китепти окуп даярдангыла, анан ошо балалуу болгондо ушул билимдериңерди пайдалангыла деп тойдо китеп белекке берет. Гимназиянын бүтүрүүчүлөрү мугалимдерин тойго чакырышат да, ал жерден да берип жүрөт да. Анан ошо бул жерде эң башкы максат баягы үй бүлө күтүүгө да, балалуу болууга да, ата энеликке да алдын ала окуп даярданышы керек. Ошол үчүн кыздардын тоюна, себине 40 китеп бергиле деп айтып жүрөт. Анан бул идеянын баалуулугун түшүнгөн адамдар уже тойлордо берип башташты. Көрүп калдыңыздар болуш керек, Ютубта жана кызына китеп белек берип кен апанын видеосу миллион просмотр менен болуп кетти да, аябай кызыгып атышат. Тойлордо берип башташты. Чынара Осмоновна, Баткен облустунда губернатордун орун басары, ал өзүнүн кызын узатып атып, кадимкидей ушундай сандыкты тойдун ортосуна коюп, биз жана тойдо эмне жакшылыгыбыз бар болсо, ошонун баарын көрсөтүп, кавычкага айтканда, мактанып алгыбыз келет го. А бул андай эмес, мындай элди билимдүүлүккө үгүттөгөн иш да. Сандыгын ортого коюп, кадимкидей аны ачып, мына мен кызыма могу Манастын томдуктарын берип атамын, мен кызыма Гапыр Мадаминов агайдын китептерин, комплектин берип атам деп көрсөтүп берди. Аны да тиги неме, журналисттер тартып алышкан болчу да. Ушинтип күндөн күнгө бул идея жайылып баратат, ушундай. Гүлнур айым, айтсаңыз, сиз дагы бул Гапыр агайдын окуучусу катары, негизи эле бул идея эмне учурда кандай зарылдыгы бар? Кыздарга? Ооба. Же негизи эле элибизге? Баардыгына. Бул идеяны канчалык кабыл алып жатышат элдер? Негизи эле биздин Гүлсара экөөбүз дагы ошол нерсени көп сүйлөшөбүз: айымдардын баарына китеп окууну сүйдүрүп койсок. Анткени кимдир бирөөнүн кеңешине муктаж болбосо эле, баардык издегенин китептен табат эле деп. Баардыгыбыз, мисалы үчүн, чыгат бекен бизден дагы Алыкулдай бала же Чыңгыз Айтматовдой бала деп, баардыгыбыздын изденгенибиз ушул, Жусуп Абдрахмановдой. А качан чыгат дегенде, ошол жерде дагы биз ата эне катары өзүбүзгө жоопкерчилик алып китеп окуганыбызда. Ата эненин өзүнүн колунан бала китеп окууну көрбөсө, бала анда кайдан китепке кызыгат? Анан балдарды китеп окууга сүйдүрүү үчүн эмне кылыш керек деп баарыбыз изденебиз, а биз өзүбүз эмнени көрсөтүп берип жатабыз? Ошон үчүн дагы китеп ушул убакыттарда дагы китеп текчеси жок үй бүлөлөр дагы бар экен да. Бизде Гапыр агайыбыз дагы айтат: эгерде бир үй бүлөдө 300дөн аз китеп болсо, демек ал үй бүлө руханий жардуу үй бүлө деп. Демек, биз чындыгында руханият жактан жарды экенибизди эмнеден билсек болот десе, ушул өлкөдөгү кырдаалдардан билсек болот. Руханий жактан өтө алсыз болуп турабыз. Ал нерсеге бизге китеп жардам бере алат. А китепти келгиле, ушул үй бүлө курууда жоопкерчиликти алып туруп, китеп окуунан баштасак экен деген идея менен «Кыз себибине 40 китеп» азыркы учурда дагы элдин арасына жайылып келе жатат. Муну дагы өстүрүүнүн үстүндө биз дагы аракет кылып иштеп жатабыз. Анан негизи ушул китепти, мисалы, китептекчилер жок экени негизи эле белгилүү да. Анан 40 китепти берүү менен бул маселени канчалык чечсе болот? Ооба, жакшы суроо. Аны окутуу дагы да турат да. Ооба, жанакы балдар китеп окубайт деп ата энелер даттана берсе, Гапар агайдын сонун жообу бар да: «Үйүңдө китеп бар болсо окуйбу», — депчи. Мисалы, көзүң көргөн нерсени кармап ачып көргүң келет да. Баланын колу жеткен жерлерге түстүү сүрөттөгү китептерди койдуңузбу? Негизи барбы? Мен көрдүм, баарыбыз эле көрдүк болуш керек. Агай айтат, күйүп айтат да: евроремонт, сыртында эки иномарка машина, үйдүн ичинде эң соңку модель мебелдер турат, бир китепти фонарик менен издеп таппайсың депчи. А китеп окууга болгон сүйүүнү кантип калыптандырабыз, кантип китеп окутабыз? Агай айтат: эч болбосо ошол китепти алып үйүңө кой, анан сен ата эне катары ошону колуңа карма, күнүнө бир 15 мүнөт, 20 мүнөт гана. Аны көргөн бала сөзсүз жасайт деп. Мына өзүбүз деле жаш ата энебиз, Гүлнур. Кызымды, мисалы, мен ойлонбодум да, кантип китеп окууга кызыктырам депчи, ойлонгон жок. Анткени менин өзүмдүн адатымда китеп окуу бар. Мен окуган китептеримди эле келип тытмалайт: «Ач моуну, айт», — дейт. Бала көргөнүн анан кызыгып сурайт. Кадимки сиздин колуңуздагы телефонду азыр балаңыз талашып атат. Ата энелерге айткым келет да, ошол телефондун ордуна китеп болуп калса, аны деле ал талашып сурап көрөт, бул эмне экен деп кызыгат да. Кудум ошол себептен эч болбосо ушу 40 китептен баштагыла деген ойдо. Булчу, бул ар бир адамдын үйүндө болушу керек болгон эң башкы 40 китеп, а калганын кошуп алгыла. Мына айтып атпайбы, 300 китептен аз болсо, ал руханий жар үй бүлө и ошол окулбаса депчи. Ага жетиш үчүн дагы калганын өзү үй бүлөлүк китепкана түзүп, аны толуктайт да. Бул ошону улантуучу мындай данек деп айтса болот турбайбы? Урук. Анан сиз жогоруда ошо айтып жатпайсызбы, азыр элдер арасында тарап баштады, чындап эле Ютубтан биз көрүп атабыз андай берип баштагандарынчы. Анан суроо талап болуп атат эми, ал сандыктын ичине кандай китептерди салам дегенчи. Ушул силер даярдаган сандык жөнүндө айтып берсеңиз, анын ичинде эмне китептер бар? Негизи эле муну жашоосуна киргизип, практикада колдонуш үчүн эмне кылыш керек? Сонун. Биз негизи кыздардын себин карасак, аябай сонун нерселерди беришет экен да: кийим кечеден баштап мебель, анан керек болсо унаага чейин, анан үйүн да кошуп бергендер бар. Анын баары сонун деңизчи, бирок анын баары сырткы дүйнө болуп атпайбы. Кызыбыздын ички баалуулугу, байлыгы, өзүнө болгон ишеними бул билим менен гана келет да. Билим бар жерде коркуу жок. Азыр, тилекке каршы, мисалы, келиндерди басмырлоо же болбосо кыз келиндерге карата зомбулук деп баарыбыз факттарды айтып атабыз, бирок ошону чечүү жолун сунуштагандар аз. Гапыр агай жана биз айтабыз: ошол кызды окутуп коелу, ошо билимине ишенген, өзүнүн оюн ачык, так айта алган, орой эмес, жумшак эле, өзүнө ишенимдүү түрдө оюн, каалоосун айта алса, анан бирөөлөрдүн оюн да уга алса, ушул кыздын жашоосунда мындай зордук зомбулук, кыйынчылык деген нерсе аз болот да. Ага мына биз сунуштаган китептер, сандыкты ачып көрсөтөйүн, бисмилла деп. Гапыр агайыбыз сунуштаган, мисалы, бир эки мисалдарын айтып кетейин. «Ой гүлдөрү» китеби. Бул жерде, мисалы, кыргыздардын, жакында эле окуп калдым да, кыргыздын бир макалы дейт. Америкалык психологдун төрт беш китебин окуп чыккандан кийинки сен башыңа келген ойду кыргыздар бир макалга сыйдырып койгон болот дейт. Мисалы үчүн, «Баары ниетке жараша». А тигилер айтып атат, оюңарды оңдогула, анан ошонун результатын аласыңар деп. А бул бизде макал менен эле «Баары ниетке жараша» деп. Ушул «Ой гүлдөрү» китебинде биздин ата бабаларыбыздын накыл кептери, макал лакаптар баары ушунун ичинде. Көп жылдардан бери келген «Ой гүлдөрү» китебин сунуштайт. Андан башка дагы Жусуп Баласагын атабыздын «Куттуу билим», билимдин баалуулугу тууралуу. Бул китепти билбеген ата энелер негизи жок болсо керек, канчалык баалуу, ар бир үй бүлөдө болушу керек болгон китеп. Андан кийинкиси эле Чыңгыз Айтматовдун баардык чыгармаларын кошсок арзыйт. Мисалы, бул жерде азыр бизде «Саманчынын жолу» экен. Кийинкиси, мисалы, моундай китептерди да коштук: «Даяр болбой үйлөнбө». Муну менен биз эмнени айткыбыз келип атат? Мунун ичинде жалаң эле кыздарга тийиштүү китеп эмес, бүт үй бүлө мүчөсүнө тийиштүү китептер бар. Анын аталышы «Кыз себине 40 китеп» болгону менен, мисалы, эгер сиздин уулуңуз үйлөнүп атса же жаш жигит турмуш курам деп жатса, ал деле моундай китепти алып койсо болот, үй бүлөгө белек кылып берсе болот да. Эки тараптуу кетет да үй бүлө баары бир. Андан кийинкиси мына Гапыр Мадаминов агайыбыздын «Ата энелер, сиздер үчүн» китебин да коштук, ата энеликке алдын ала даярдануу максатында. Саидмурат Абылатовдун «Менин гениалдуу балам» деген китебин окуган адам алгач өзү өзгөрөт, анан баласына кантип. Мисалы, жакырчылык биздин өлкөдө аябай эле. Тилекке каршы, кеңири тамыр жайган да. Анын баары финансовый сабаттуулуктан келет. Ошону үйрөткөн китеп, балдардан баштап үйрөтөт. Могу «Капаланба» деген китеп да жакшы, Аида Аль-Карнинин китеби. Өзүбүздүн колубузда бар жакшылыктарды баалай билсек, үстүнө кайра кошулат, ыраазы боло билсек. Анан дүйнөлүк бестселлер чыгармаларды да коштук, литература, классика. Мисалы, Булгаковдун «Мастер и Маргаритасы», билесиздер. Андан кийин дагы ушинтип отуруп. Ошо балдарга да жомок китептер турат го, ошолорду боюнча айтсаңыз, алгачкы учурларга керектүү болгон. «Жаныбарлар энциклопедиясы». Негизи энциклопедиялар, билсеңиз, жалаң орусча болчу. Биз ушундай кыргызчасын таап койдук. Ичи түстүү, ар бир бала муну кызыгып, кайра кайра айтып бер деп, өзү жаттап алып окуй турган да. Жаш балдарга дагы китеп бар, айтам го, үй бүлөнүн ар бир мүчөсүнө. Анан «Жомок артынан жомок» деп, монтип жаш балдардын жомокторун да кошуп койдук. Ушинтип отуруп, ар кайсы тармакта бар да. Мына, Омар Хайямдын китебин да коштук, «Лучшие рубаи» деп, өзүбүздүн чыгаандарды да. Андан мына биздин китепке келдик. Ооба, ал жөнүндө да. Кийин азыр Гүлнур кеңири айтып берет. Ушинтип отуруп, кайсы тармактарда, багыттарда китеп бар, айта кетейин. Ден соолугун чыңдаганга, бала тарбиясына, үй бүлөлүк мамиле, гармонияга кантип келебиз, ал багытта мына азыр көргөндөй эл аралык адабият, классика чыгармалар. Ушинтип ар кайсы багыттуу да, бул бир чектелүү эмес. Окуган адамдын кругозору өсүп, дүйнө таанымы кеңейип, ушундай бир баалуу, урпактан урпакка өтө турган. Мисалы, ушул сандыктагы китептердин өзү дагы эскирбейт, билесиздер. Китепти акырын окуп коюп койсоң, урпактан урпакка берсе болот. А андан сырт, эгер чындап эле окуган болсо, ал бул аркылуу, генетика аркылуу баласына өтөт да. Негизи бул, Гапыр агайыбыз айтат, Кыргыз Республикасынын генофондун түздөй турган идея да. Канткенде сабаттуу болобуз, канткенде илимдүү, билимдүү болобуз, мына ушунан башталат баары: үй бүлөлүк китепкана жана китеп окуу маданиятын калыптандырууда. Демек, мындай бул жакта базалык ошо ата эне, болочоктогу ата энелерге, анын балдарына, анан өзүн өнүктүрүүчү бир аз китептерден сырткары мындай табитке жараша кошо берсе болот турбайбы. Анан сөзсүз бул жакта саны, демек, 40 болуш керек да, аталышына дал келиш үчүн. Ооба, аталышында ошондой болгон үчүн «Кыз себине 40 китеп» деп биз 40 китепти сунуштап жатабыз да. А бирок каалагандар андан да санын арттырса болот, дагы башка китептерди ичине кошуп алса болот да. Баягы муктаждыкка жараша дагы кошула берет да. Бала күтүү мезгилинде дагы бир, дагы мамилелер тууралуу болгондо дагы бир, муктаждыкка жараша кошумча алып бара беришет. Демек, мындай көпчүлүк эки жаш үйлөнүп атканда, бир үй бүлө түзүлүп атканда, анын жакындары өзгөчө мындай аларга болушунча камкордук көрүп, мындай шарт түзгөнгө аракет кылышат да. Мисалы, үйү болсун, ошол мындай келечекте жашап кетчү дегендейчи, кошумчаларды беришет. Алар деле мунун баары келатып, бул дагы ушундай бир камкордук экен да. Демек, алардын мамилеси бузулбасын, андан ары да үй бүлөсү жакшы болсун, балдарына мисалы камкордук. Анан муну силер даярдап койдуңуздар. Сандыктын кантип тандай алышат адамдарчы? Мисалы, алгысы келгендер өзгөртүүлөр боюнча сиздерге айтабы же жөн эле даяр нерсени сунуштайсыздарбы дегендейчи? Бизде неме бар да, тизмеси бар. Биздин сандыгыбызда ошол кайсы 40 китеп бар, тизмеси бар. Сурап байланышса эле, биз ушул китептер биздин тизмеде бар дейбиз, кааласа ошолорду алат. Анан кошумча мага, мисалы, көбүнчө сынган кылычты кошуп коесуздарбы дегендер бар да, аны дагы кошуп коебуз. Ошого жараша баасы өзгөрөт да. Сандыктын өңүн өзгөртүп алса болот деген. Албетте, могу бизге азыр бул цвет келген болсо, ак, көк да, ошондой сандыктын түсүн өзгөртүп алса болот. Анан сурап, мындай алгачкы кардарлар болдубу? Анан кандай эме пикирлерин айтып жатышат алгандан кийин? Ооба, биз муну биринчи эле ушундай прямой эфирге чыгып айткан күнү эле бир эже келип алып кетти. Шашып, башка бирөө алып койбосун деп келип алып кетти да. Анан байкашымча, жаңы турмуш курган эмес, орто жашкураак эле эже. Баягы балдарым үчүн, өзүм үй бүлөм үчүн деп келип алып кетти да. Ооба, алгандар бар. Анан келе калып эле, ошол списокду көргөндө эле айтты да: «Бул жерде менин жолдошума кереги да бар экен, балама кереги да бар экен», — депчи, баарына сунуштайм деп алып кетти. Анан бул «Кызыма кат» китеби, балким, бул сиздерде тизме бар болгондо дагы, анан бизге ушундай китеп керек экен деген муктаждыктан улам чыктыбы? Кандай, эмне үчүн жаралды? Бул китепте эмнелер бар, авторун айтып берсеңиз. «Кызыма кат» китеби, албетте, муктаждыктын себебинен жазылган китеп бул. Себеби биз азыр үйрөнбөгөн билим калган жок. Баардык тарапты үйрөнүп жатабыз. Ар бирибизде жок дегенде экинен, үчтөн диплом бар. Бирок ошол тил үйрөнгөндөй эле же кайсы бир кесиптин ээси болгондой эле, үй бүлөдөгү мамилелердин дагы өзүнүн сабагы болот экен. Анын дагы, аны дагы окуп үйрөнүү керек экен. Ошон үчүн кыздарга, биздин Кыргызстанда кыргыз тилдүү кыздарга мамиле түзүүнү үйрөткөн китеп жок болгондуктан, Гүлсара бул идеяны айтып, анан макулдап, 2 жылдын ичинде бул китеп жазылды. 2 жылдык эмгек кетти. Анан бул китептин ичи эмне жөнүндө? Мына, сыртындагы сүрөтүнөн эле баштасак, кыз айдап отурат да. Негизи эле кыздарга басынтуучу сөздөрдү деле биз көп айтып калышыбыз мүмкүн: «Качан турмушка чыгасың?» Бул билинбеген басым көрсөтүү. Ансыз деле кайра, тескерисинче, билим алууга шарт түзүп бербей, «Шашпа, танда, тандаба, тандап таза жолугасың» деп кайра басым жасоо менен кыздардын шашпастыктан, бир аракети менен тандабай, анан жок деген шашылуу менен туура эмес чечимдерди кабыл алып коюшу мүмкүн. Ошон үчүн дагы кыздардын кадыр баркыны дагы да көтөрүү үчүн биз бул жерге кызды айга отургузганбыз. Кыздар канчалык билимдүү болсо, илимдүү болсо, ушул билим, илимдүү, түшүнүктүү кызга жетем деп жатып, бул жактагы мырза дагы окууга умтулат, ушул кыздын деңгээлине чыгууга аракет жасайт. Жана эгер бул кыздын чындап бул кыздын деңгээлине чыга алса, сүйлөшүүнү үйрөнө алса, мамиле түзүүнү мырза дагы үйрөнө алса, сөзсүз экөө бактылуу мамилени, бактылуу үй бүлөнү түзүп, өздөрүнүн бакчасына кирип кетишет. Акырында дагы ушул нерсени бергенбиз. А мунун ичинде адамга 10 эле жолу бир ишенимдер айтылса, ал адамдын жашоосу болуп калыптанып баштайт да. Мисалы үчүн, «Тандаба, тандасаң тазга жолугасың» же «Эрсиз сен эч кимсиң» же «Эртерээк анализиңди чыгар, батыраак же үйлөнгүлө же башка нерсе кылгыла» дегенде, мындай шашылууга, эртерээк чечим кабыл алууга түртүп коебуз да. Ошол мезгилде убакыт, мына китепти ал, бул үй бүлөнүн дагы өзүнүн билими бар, мамиле түзүүнүн дагы өзүнүн билими бар деп, анан ушул китепте бүт ичинде туура мамиле курууга арналып жазылган. Анткени эмнеге ажырашуулар көп дегенде, биз ошончо эки үч диплом болсо дагы эмнеге ажырашуулар көп дегенде, анткени бизге аялдар тууралуу, мырзалар тууралуу өтө туура эмес түшүнүктөр калыптанган. Мисалы үчүн, эркек жети кадам үйдөн чыккандан кийин эле бойдок. Эми бул нерселер көп. Же болбосо аялдын дагы кадырын түшүрүп, жанагы эмне деп коебуз, алтын баштуу эркектен, ой, аялдан. Алтын баштуу аялдан бака баштуу эр артык дегендей, канчалык бир деңгээлде кыздарыбыздын кадырына шек келтирип коебуз да. Ошон үчүн дагы туура эмес кеңештен арылып, туура нерселер жазылган бул жакта. Окуп, анан бактылуу мамиле түзсө, үй бүлөдөн башталат. Бактылуу үй бүлөдөн бактылуу, ден соолуктуу балдар калыптанат. Коомго дагы анан ошондой таза ой жүгүрткөн, туура мамиле кура билген уул кыздарды тарбиялап чыгарабыз. Мамиле түзүү дагы үй бүлөдөн башталат, анткени коркпой, эркин мамилени биз түгөй менен курабыз, түзөбүз. Үй бүлөдө кандай мамиле болсо, сыртка чыгып адамдар менен ошондой мамиле курасың. Демек, мындай идеянын негизи, идеяны сиз сунуштадым деп айтып жатпайсызбы. Анан муну мындай эмнеден улам буга келдиңиз? Негизи туура аябай сөздөр, мындай ишеним, кыздарга болгон коомчулуктун бир пикирлери дайыма алардын мындай жөндөн жөн чүжүтүп коет деп айтпадыбы. Эмне түрткү болду сизге андай идея келгенге? Негизи эч бир жазуучу жөн эле отуруп алып, «И, ушул жөнүндө жазсам» дебейт да. Өзүнүн жашоосунда бирдемени көрөт, ошол таасир алат, анан «Ушуну айтпасам болбойт экен» деп айтып чыгат да. Мына, киришүүсүндө да жазган: «Биз кыз балдарды мынтип "Балдар менен сүйлөшпө" деп, "Ушул кыз жакшы кыз" дейбиз, "Сүйлөшпө" деп, мындай мамиле күтүүнү, сүйлөшө билүүнү үйрөтпөйбүз да. Анан бирок 18, 25 жашка келгенде уже башталат да: «Качан турмуш курасың? Эртерээк турмуш курбайсыңбы? Сен деле бирөө менен сүйлөшөсүңбү? Сага бирөө кызыгабы?» дегенге чейин барышат да. Мисалы, «Кошунанын кызына 20 жуучу келиптир, сага эч ким келбеди» дегендей сөздөргө чейин барышат да, мисалы. А бирок ошондо кыз сураса да: «Апа, кечиресиз, сиз мага, мисалы, могул эркек балдар менен мамиле курганды, сүйлөшкөндү үйрөттүңүзбү? Ал негизи кандай болот? Эмне жөнүндө сүйлөшөм мен аны менен жолукканда?» да сыяктуу суроо берсем, эмне деп жооп бересиз, мисалы, апа катарычы? Ошол биз байкасам, кыздарды даярдаганы деле мындай да: сен эртең ушинтип барсаң. Кайненеңдин үйүнө батпайсың. Бул мүнөзүң менен. Бул мүнөзүң менен сен эч бир үйгө батпайсың деген сыяктуу коркутуу менен даярдашат же такыр эле эч кандай даярдык жок. А негизинде ошол мамиле кура билүү бул адамдын эң башкы көндүмү экен да бактылуу боло билиш үчүн. Англис тилин үйрөнгөн жакшы, бирок эң биринчи ар бир адам үйрөнүшү керек болгон тил бул коммуникация тили деп атпайбызбы, ошо мамиле кура билген. Ошону кантип туура уюштурабыз? Эми сүйлөшөт экен десе деле экинчи чек бар, эки крайностька кетип калбаш керек. Баары менен сүйлөшө бергенде эмес, ошону бирме бир. Мисалы, Гүлнур экөөбүздүн тең кызыбыз бар, Гүлнурда эки кыз, менде бир кыз. Ошо кыздарыбызга карап туруп, өзүбүз кандай мамиле күттүк эле, көзү жумук күчүктөрдөй болбой, мисалы, бир туура болду, бир ката болду, монтип кыйналбай, ошо менин кызым буюрса бой жетсе, балдар менен кантип мамиле курат и татыктуусун кантип тандайт, тандаганга чейин өзү татыктуу болгонго кантип даярданат да, ошону кыздарыбызды көзгө алып жаздык да бул китепти. Демек, ар бир апа өзүнүн кызына каалаган бир жакшылыгын билим аркылуу мындай дайыма кызы окуп, өзүнө ишене ала тургандай. Мындай алгачкы окурмандар болдубу? Аларда кандай пикирлер болуп атат? Ооба, биз бул китеп бир мезгилдер токтогон убагы дагы болду да, анткени өлкөдөгү кайсы бир кырдаалдар кичине ичибизге бүлүк салып койду. Ошол мезгилдерде кызыгуу да таркап, анан ошол убакта электронный варианты бар болчу, анан жакын адамдарга окуттук атайын. Окутканыбызда анан: «Ай, бул мен жөнүндө эле жазылыптыр го, чындап эле мен чындап эле эч мамилени билбей эле, анан сыйлоосуна дагы өзүм уруксат бербептирмин да», — деп ушундай жакшы кеп кеңештерин айтканда, үч кызга окуткан болчубуз. Анан кайра буну бүтүрөлү, анткени бул канча кызга туура багыт болуп берүүчү китеп болот экен деп, кайра улантып жаздык. Бул биринчи практикаланган, өзүбүздүн жакындарыбызга практикаланып, анан басмага берилген. Анан эми ошо бул дагы сөзсүз ошо кыздардын 40 себине китептердин тизмесине кириш керек деп сунуштап жатасыздар, э? Ооба, ушул сандыкка бул китебибизди да коштук, анткени азыр эле мен сторисинде бөлүшүп калыптыр, Мальдивадан бери китеп жетти. Кызыма кат. Ооба, мен китепти заказ менен берип, Мальдивадан бери жетишти. Анан «highly recommended» деп жазып коюптур да. Ошол жактагы эже сиңдилерибизге чейин биз ар бир кызга ушуну сунуштайбыз, бекем сунуштайбыз деп айтып атышат. Негизи мен өзүм азыр мамиле куруп атам, мамилени куруп бүтүрүп койдум, все удачно дей албайсың да. Бул өмүр бою күн сайын курулат да бул мамилечи. Кайра кайра окуп, өзүмө сабак аламын да. Демек, бул литература эмес, бул бир жолу окуп туруп жаап кое турган китеп эмес. Бул алып окуйсуң, жашооңо киргизип аткарасың, дагы кайра кайтып келип окуйсуң, дагы кайра аткарасың, ушундай тариздеги китеп да. Анан кыз себине 40 китепти эми мындай апалар өзүнүн балким кыздарына бергиси келип, чындап эле жашоодо колдоноюн десе, кантип силерге кайрылса болот, кантип ала алышат да? Энелер мектебинин баракчалары тууралуу айталы. Биз баардык социалдык сеттер баракчаларда барбыз. Энелер мектебинин баракчасына кирсе, ал жерде толук китептердин тизмесини, китептердин баалары айтылган. Номерди дагы мен айтып коеюн, э. 0779 055 479 номерине жазып, онлайн заказ берсе, кайсы китепти болбосун, биз жети облуска доставка менен, жети облус эле эмес, чет өлкөлөргө дагы доставка менен. Мальдивага жеткенден кийин. Сизге точно жетет. Россияга дагы көп кетти, кубандык, албетте. Биз ошо жогоруда муну Ютубтан да көргөнбүз кыздарга берип атканын. Анан азыр билбейм, аны колдонуп аткан кыздар барбы, жокпу, алардын мындай пикирлерин уккум. Аларды колдонгон кыздар биз өзүбүз да. Ошол боюнча айтып берсеңиз. Сиз, мисалы, сизге да китеп берген, ал канча өлчөмдө болчу, мисалы, сиз кантип? Жакшы суроо бердиңиз. Мен келин болуп барганда дагы, келин келгендегиси эстен кетпейт дейт го, эки коробка китеп менен барганмын да, башка эчтеме жок баргам мен. Мисалы, андан эч ким мени кемсинткен деле жок, мисалычы, мен өзүм деле тартынган жокмун. Менин чыныгы байлыгым ошолор болчу, менин дипломдорум болчу да. И жолдошум болсо өзү колдо эле китеп шкаф жасап илип берди сонун кылып. Анан ошого китептеримди тиздик да. Ал китептерди бүгүнгө дейин окуймун. Мисалы, менин жашоомдо бир көйгөй болсо, ооба, адамдар менен кеңешемин, бирок ушуну аябай көп байкаймын: ошол кезде мен бир китепти ачсам. Так ошол жерде мен издеген маалымат турган болот да. Бул, билбейм, жараткандын ушундай бир адамга берген колдоосубу же китептерди чынында эле мындай бекерчи отурган адам жазбайт да. Бир өмүр бою тажрыйбасы бар, бизге чейин жашаган, ошол эле проблемаларды башынан өткөргөн адам ал китепти жазат да. Анан ошол жактан жообуңду таап, ишиңди улап кете бересиң да. Ушундай пайдасын. Китеп окуу үчүн атайын мындай китепти бош убакытта окуш керек эмес да, китеп окуу үчүн атайын убакыт бөлүү керек. Анан сиздин практикаңызды сурагым келип атат. Сизге ал китептерди сеп катары берди беле, сизди кандай болду эле? Мага сеп катары берилген эмес. Мен дагы Гүлсарага окшоп эле коробкага салып эле үйүмө алып барганмын. Анан ошол жерде биринчисин айтып кетейин: жанагы жашы өтүп баратат, бол батыраак тийсе экен, карадалы болуп каласың, ушундай сөздөр, ниеттер болот да. Көбүнчөсү адамдын ниети ишке ашып кетет. Ата эненин мына ушул коркуу сөз өзүнүн натыйжасын берет. Мисалы үчүн, сен бул мүнөзүң менен батпайсың кайын журтуңа. Эртең ошол кыз канча жакшы болууга аракет кылса дагы, айрыкча ошол ата эненин «сен ушул мүнөзүң менен батпайсың» деген сөз сөзсүз өзүнүн натыйжасын берет. Себеби бул сөздөрдү практикада дагы көрдүк да. Жана дагы бир нерсе, ушул жерде дагы бир нерсе: биз эмне себептен элдин сөзүнөн коркуп, септерин укмуш кылып берүүгө ашыгабыз да? Себеби биз кызыбыздын ошол жерге барып батпай калуусунан коркобуз. Септи дагы сүйүү менен, жакшы көрүү менен же колубузда болгондугу үчүн жасап жаткан жокпуз. Элдин сөзүнөн коркуу жана ошол жерге кызым батпай калбасын деген коркуу менен жасап жатабыз. Ушул ниетибиз натыйжасын берип калат. Ошон үчүн дагы ошол жерде апаларга бир кеңеш айта кетели: биздин кыздар кайсыл жерге барбасын, кабыл алынган жана сүйүлгөн жан болот, анткени алар жаратылганда ушундай сүйүүгө толуп келген. Мен өзүм дагы китеп менен келгенмин. Мен азыркыга чейин жашоом дагы китеп чындыгында. Жана Гүлсара айткандай, издеген нерсеңди, ошол издеген нерсеңди мынтип ачканда ошол китептин бетинен табасың да. Китеп жашоодо ушунчалык сага ишенимдүү жана үнсүз дос. Негизи китеп окуган кыздар ансыз деле китепти, өзүнүн себин китеп менен чогултуп алат турбайбы. Сиз айткан, мисалы, жогоруда бир китеп болсо окуйт балдар деп айтып аткандай эле, балким, китеп окуп, китеп менен анча дос болбогон апа деле үйүндө турса, балким, эмнеден улам бир таасирленип, кызыгып кетип, ачып, балким, ошентип деле таанышып кетиши мүмкүн турбайбы. Ооба, андайлар деле бар. Бизде онлайн ата энелер курсу бар да. Анан ал жерде үй бүлөлүк китепкана түзүү жолдору темабыз бар. Ал теманы берердин астында мен ар дайым тапшырма берем: үй бүлөлүк китепканаңарды сүрөткө, видеого тартып жибергилечи мага депчи. Чынында мен бир аянычтуу дейлиби, көрдүм да, аябай диний китептер көп экен. Китеп текчесинде жалаң диний китептер турат, адабият деген жок, сөздүк деген жок, энциклопедия деген жок. Мен мына ушул тенденцияны көрдүм. Андан кийин биз аларга: «Жакшы, китептериңиздер жок эмес, бар экен, бирок деген китеп ар тармактуу болуш керек». Мына, Гапыр агайыбыздын схемасы бар, ар бир адамдын өз кругозорун өстүрүү багыттары, бир 18-21дей багыт бар да. Мисалы, экономиканы окугула, классиканы, адабиятты окугула, ошол эле энциклопедияларды окугула, ошонун катарында бир бөлүгү катары динди окугула, анан дагы башка багыттарды да окугула дейт. Анан ошол тармактарда кантип китептерди чогултасыздар? Мына монтип китеп дүкөнгө барып аласыздар, тойлорго барып китеп белек бересиздер, сиз сыяктуу эле китепканасында китеби жокторго китеп болуп калат, балдарыңыздарга моундай китептерди алсаңыздар болот деп атып, ошол өбөлгө болобуз китеп текчесин толтурганга. Андан кийин анан ушул күнгө чейин окубай жүргөнүмө уялдым деген ата энелер бар. Так ошол сабактан кийин заказ берип китеп алган апалар бар. Бир окуяны айтып берейин. Гапыр Мадаминов агайыбыз ошо жана 300 китептен аз китеби бар жана окулбаган үй бүлөлөр рухий жардуу үй бүлө деген сөзүн уккан тайэне аябай арданып, уялыптыр да. Анан ошо агайыбыздын семинарынан кийин эле барып топозун саттыртыптыр. Топоздор, билесиздер да, кымбат турат, 50 000ден ашык акчаны. Анан балдары аябай таң калыптыр: «Бул эмне кыласыз, апа, эмне саттырдыңыз?» — деп. Нарында болуп атат бул окуя. Анан барып ушул 50 000дин бир сомун калтырбай, баарына китеп алып келгиле жана Гапыр агай айткан бүт тармактагы китептерди алып келгиле, мен бул китептердин баарын, ушул 50 000 сомдук китептин баарын неберелериме, өзүмдүн урпактарыма белек катары. Балдары менден калат, мурас калат деп алган да. Бул болгон окуя, көрдүңүзбү? Мына, тайэне балким өзүнүн өмүрүндө аз китеп окуду же окубады. Мына, көрсөңүз, китеп текчеси жок болгон экен да, бирок ошол алды. Эми мындан кийинки урпактары аны тайэнемдин белеги деп окуп жүрүшөт да. Ушул жерде мен кошумчалап кетейин. Жанагы ушак же болбосо өткөн менен сүйлөшөрү, эмне үчүн ушундай нерселер көп, же көрө албастык тууралуу сүйлөшөрү, эмне үчүн ушундай нерселер көп дегенде, кызыктуу сүйлөшө турган темабыз жок. Ошон үчүн дагы ал нерселер көп. Эгерде биз китеп окусак, ошончолук кызыктуу, ошончолук ар тараптуу адам боло алабыз да. Биз жолуккан, биз сүйлөшкөн адамдар менен ушул мамиле түзүү дагы жеңил болот жана ал сүйлөшүү дагы пайдалуу болот. Негизи сүйлөшүүлөрдүн 90%ы бул керек эмес сүйлөшүүлөр болот деп айтылган экен, бирок китептер тууралуу, ар тарап тууралуу сүйлөшүү бул сөзсүз пайдалуу болот. Чоң рахмат сиздерге. Бизге бөлүнгөн убакыт соңуна чыгып калды. Убактыңыздарды бөлүп келип маек бергениңиздер үчүн ыраазычылык билдиребиз. Урматтуу жамааттык медианын көрөрманы жана угарманы, сиз «Эл бол» программасын көрдүңүз. Анда кыз себине 40 китеп идеясы туурасында сүйлөштүк. Суроолорго мугалим, ата энелер онлайн курсунун куратору Гүлсара Мадаминова жана үй бүлөлүк психолог, «Кызыма кат» китебинин автору Гүлнур Жапарова жооп берди. Эфирди мен, Айгерим Кубатбекова, алып бардым. Кайрадан эфир аркылуу амандашканча саламатта туруңуз. Аймак, айыл чарба, билим берүү, ишкерлик, инновациялык долбоорлор, өлкөнүн жана инсандын өнүгүүсү жамааттык медианын «Эл собол» программасында ар шаршемби 13:00 жана жума 12:00. Бизге Facebook, YouTube'тагы жамааттык медиа баракчалары аркылуу кошулуңуз. Ошондой эле аймактардагы жамааттык медиа радиолорунан угуңуз.